Жергетал жана Боспек айылында 1,5 кожолук бар. Жергиликтүү тургундарды ичүүчү суу көйгөйү көп жылдан бери түйшүккө салып келет. 60 жыл мурда тартылган айылдагы таза суу системасынын эбак эскилиги жеткен. Жашоочулар эптеп жарылып кеткен суу түтүктөрүн жамап суу алышат. Бул айылдарда жакында таза суу маселеси толук чечилмей болду. Ислам өнүктүрүү банкынын каржылоосу менен өткөн жылы таза суу тартуу долбоору башталган. Учурда каралган жумуштун 90% бүттү. Таза суу долбоорунун сметалык баасы 180 миллион сомду түзөт. Курулуш иштери 3 этапка бөлүнгөн. Ушул тапта суу сактоочу жайында 400 тонналык 2 суу кампасын ширетүү иштери жасалууда. Ошо биринчи лотту утуп алганбыз. 55 миллионго. Азыркы убакта ошол 55 миллиондун 80% аткарылып калды. 9400 погонометр водопроводный сет жаткыздык. Водозабор курдук. Водозабордун ограждениеси өзү 1 километрге жакын. Ал эми айыл ичине тартылуучу магистралдык суу куурунун жалпы узундугу 45 чакырымды түзөт. Учурда түтүктөрдү казып көмүү иштери аяктап калды. Айылга ичүүчү суу булактан тартылууда. Аны ушул жерден отстой болот, хлорланат. Лабораториядан өтөт суу, бардык санитардык гигиеналык эрежелердин талаптарына ылайык болуп, анан кийин элге кетет да. Эски система боюнча 1,5 кожолукка 16 жерде гана суу чоргосу бар. Жаңы тартылып жаткан долбоор боюнча суу чорголору ар бир үйгө чейин киргизилет. Бул жумуштарды тургундар өздөрү аткарат. Учурда 150 жашоочу сууну үйүнө тартып киргизген. Так, бияка 25 метр кастырдым экскаватормен көчөдөн баштап. Эми бияка дагы бир 25 метр бар да анын кухняларга. Үйлер мындайынан катымын үйгө да кирди мына кухнялардын үйлөргө. Эми картайганда бизге жакшы да эми. Эшикке чыкпай копобуз ушуга жууп. Абдан жакшы да эми. Качанга чейин ушу аз заманбыздан үйгө киришкен жакшы деп сүйүнүп атабыз таза суу келген. План боюнча таза суу долбоорун аягына чыгаруу мөөнөтү 1 жыл 2 айга эсептелген. Жумуш графиктен кечикпесе ноябр айында жергиликтүү тургундар таза суу менен камсыз болушат. Осмон Улан Садыр уулу, Алмаз Саттаров, Алатоо 24, Жалал Абад.